Келиндер кайненесине жалган айтса болобу? Мисалы, кийим алганда арзаныраак, акчасын арзаныраак айтып же күйөөсү алып бергенде апам алып берди деп. Эми кайнене мындай бир ачуусу чукулураак болуп калса, анда кээде эле айтып койсо болот, урушушпаш үчүн. Бирок адат кылып албаш керек. Анан макул десең, ошону адат кылып, анан лозунг кылып илип алат үйүнөчү. Качан көрсөң ал кантип жүргөн болот. Жок, уруш чыгып кете турган учурларда чындыктын жарымын айтып кой деген сөз да. Мисалы, 100 сомго алсаң, 80 сом деп айт, 20 сомун айткан жоксуң, 80 сомун айттың. Анан калган 20 сомун күйөөңө айтып коесуң деген сөз да. Мен мектептин ашканасында иштейм, балдарга тамак беребиз. Балдарга жасаган тамактын продуктусун ашып калат. Ошол продуктун алсак болобу, балдардын акысына кирип? Продуктун эртең жасап берсеңиз болот, жасалган тамактан ашып калат. Мисалы үчүн, билесиз, 100 адамга жасайт, балдар келбей андай мындай болуп калып, эки баланын тамагы ашып калса, каша көтөрүп кетсеңиз макул, эки бала келбей калса. Анан продукт ашып калат деген сөз эмне деген? Ашырып койдуңуз деген сөз, ал жакшы эмес болот. Анан бирок бүгүнкү ушундай продукты берилди, анан мен ашканды түшүнбөйм да, кантип ашып калат? Эртеңкиге кошуп койсо болбойбу ошону, мисалы үчүн? Же атайын ашырып каласыңарбы? Ошону түшүндүрүп жазыш керек. Мен өзүм таята, тайэне жакта чоңойгом. Чоң ата, чоң апанын үйүндө, ата энемдин үйүнө барганда учурашып турам. Бир тууган маселеси бар го, атамдын эжелери, эжелеринин балдары менен кандай мамиледе болуш керек? Катташпай койсом болобу? Жок, катташкан жакшы, катташыш керек. Катташкан адамга Кудайым өзү катташат. Эгер аялы үйлөнгөнгө чейин баптист болсо, анан үйлөнөр алдын мусулман болуп тийсе, 2 жылдан кийин апасы ар жекшемби кызымды атайын жыйынга жөнөтүп тур, жөнөтпөсөң жашабайт деп талап койсо кандай болот? Бир баласы бар дейт. Ал ортодо бир жолу таарынышып кеткенде жыйындарга барчу экен. Жок, мусулман болду, аны жыйындарга жибериштин кереги жок. Аны аялыңыз өзү эмне билет, иншалла. Ал башка динден мусулманчылыкка кирген болсо, Кудайга миң мертебе шүгүр. Жок, жибериштин кереги жок. Келинчегиңиз өзү мен барбайм деп айтып койсун, болду. Анан таарынып таарынып кийин кайра жарашып калат. Апам таарынып калат деп чиркөөгө бара бербесин.